президент қол қойған жарлықтың негізінде бекітілген кадрларды өніктіруінің және түзүүнүн мемлекеттік стратегиясы 2023-2025 жылдарға бағытталды. багытталды анда бірдікті кадр саясатын ішке ашыруунун нәтижелілігін жоғарылату қаралды. Бұл үчүн атайын іс шаралардың планы бекітілді. Бірнеше тапшырмалар бұл жақта қаралған ошол эле жанагы социалдык кепилдиктер мамлекеттик муниципалдык кызматчылардын социалдык кепилдиктерин жакшыртуу маселелери мамлекеттик кызматчылардын жанагы коррупциядан алыс болуусу мамлекеттик кызматка муниципалдык кызматка жанағы репутациясы таза эмес адамдарды келтирбөө маселелери ошолордун жол жобо механизмдерин биз иштеп чыгабыз жумушчу топтор түзілген бизде кызматкердин өзүнүн кызмат ордына шайкеш келеби же шайкеш келбейби деген баа коюлат мамлекеттик кызматтын өзүнүн элге берип аткан кызматын элге карата аткарып аткан кызматын мындай контрольдо болуп эсептелет да кызматкерлерди тандоо окутуу учурдун талабына ылайык деңгээлге жеткирүү жана аларга тиешелүү шарт түзүү максат кылынууда кадрлардын резервиндеги адистерге да тиешелүү талаптарды аныктоо демилгеси көтөрүлүп жатат мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер азыркы заманда такыр башка болуш керек да алар кыргыз тилди билиш керек орус тилди билиш керек байғы байғы керек болсо англис тилин билиш керек болуп атат баягы санариптик баягы жөндөмдөрү болуш керек андан тышкары аналитикалык бир мүмкүнчүлүктөр болуш керек ошон үчүн бул стратегияда ушунун баары мындай чоң багыт катары белгиленди эми ошол министрликтер министрлер кабинети президенттин администрациясы агенттик биз мына ушул чөйрөдө эми президент бекитип берген стратегияны эми ишке ашырганга киришип жатабыз да бүгүнкү күндө буга район басшылары иштеген аймағын которушкан алардың ұқықтары қыйла жоғырлатылған. ротация бейліктің башқа бұтақтарында да жүргізіліп келетат. мындай кадр саясаты аны реформалоо калкка сапаттуу кызмат көрсөтүп башкаруунун натыйжалуулугун арттырууга бағытталған. эми жаңы стратегияға ылайык тиешелүү мыйзамдарга өзгөртүүлөр киргизилет бекжан 24.